Дастанды чакыр, Дастанды деп жана сиз жөнүндө айтып калды да. Оюн талаасында негизи эле мыкты ойноп атасыңар, шамдак экенсиңер, жаш жылдыз деп калышты сиздичи. Канча убакыт болду ойноп атканыңызга? 2 жыл болуп калды ойноп атканыма. Азыр жашыңыз? 19да. 19да, 18 жашыңызда ойноп баштапсыз да, э? Жакшы, биздин баягы көк бөрү федерациянын эрежеси менен эле ойноп атасыз анда. Анан айтсаңар, быйылкы жылы баягы сунуштар болуп атабы, кайсыл командаларга чакырып атат силерди? Быйыл Чүй Токмок командасына буюрса чакырып аткан. А уже баягы сүйлөшүүлөр болуп атыптыр да, э? Жок, боло элек, ошо чакырып атат да. Кайсы командаларга ойноо мындай пландарыңар бар же баягы Чүй Токмок менен каласыңарбы? Жок, эми буюрса өссөк, Сары Өзөнгө чабабыз деген ойлорубуз бар буюрса. Сары Өзөнгө чейин баягы тепкичтерден өтүш керек, э? Кайсы улакчыдай болуп ойногуң келип, ошонун ыкмаларын көп колдоносуң? Нурдин байкедей болуп, Рустам Тыналиев, Манас Ниязов, ошолор менен. Нурдин байкең экөөңөр бир айылдан экенсиңер, э? Бир ай. Нурдин байкең улактарга сени ээрчитип кетип жүрчү беле? Ооба. Оюн талаасына жаңы кирген кездеги эмоцияңды айтып бересиңби, кандай болосуң? Эмоция кичине коркуу сезимдер болот. Оюнга чыккандан кийин унутуп каласың баарын ошо.